бир мамлекеттин гүлдөө доору болот деп каралат тарыхта. Кыргызстандын 20-кылымдагы өнүккөн доору Турдакун Усубалиев республикага жетекчилик кылган чейрек кылымга тете убакытка туура келет. Бул жылдарда калктын билим алуусу, кыргыз интеллигенциясынын калыптанышы жана эң негизгиси Кыргызстандын социалдык экономикалык жактан өнүгүүсү ыраттуу жүргөн. Турдакун Усубалиевич каныккан партиялык ишмер эле. Бул түшүнүккө эл жерине ак кызмат өтөгөн, элдин келечегин ойлогон абийирдүү адам деген мазмун кирет. Өз өстүргөн кадрлардан да ошону талап кылган. Кадыресе жөнөкөй, сыпайы, ошону менен бирге талапты катуу койгон жетекчи катары таанылган. Ал жашоосунда түз жүргөн, партиянын идеяларына берилген адам болгон. Турдакун Усубалиев мамлекеттик жана саясий ишмер кандай болот, кандай жашайт, жана максаты кандай деген суроолорго өзүнүн узун жана бак дөөлөттүү басып өткөн өмүр жолу менен жооп берген адам. Ошондуктан бул даанышман адамды биз улуттун сыймыгы катары кабыл алабыз. 1961-жылдын 9 майы Фрунзе шаары Кыргызстан Коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин пленумунун Жолдош Турдакун Усубалиев жөнүндөгү токтому. Жолдош Турдакун Усубалиев Кыргызстан КПБКнын биринчи секретарлыгына шайлансын. Кыргызстан КПБКнын секретары Гаврилов. Республиканын экономикасын көтөрүү үчүн кубаттуу электр энергиясын иштеп чыккан кесиптер керек эле. Ошол 1961 жылы республиканы электрлештирүү боюнча стратегиялык программа иштелип чыккан. За годы работы Турдакуна Усубалиевича по существу было построено Нижненарынский каскад гидроэлектростанции, начиная от Токтагульского ГЭС, Крупсайского, Ташкумурского, Учкурганского. Построен ряд энергетических объектов, линии электропередач, соединяющие Токтагульскую ГЭС, южную часть республики и северными регионами нашей республики. 1962 жылдын апрель айында Токтогул ГЭСинин курулушу башталып, бүткүл союздук курулуштардын тизмесине кирген. Токтогул ГЭСине удаа эле Ат башы, Күрпсай ГЭСтеринин курулушу башталып, 7-8 жыл аралыгында бүтүндөй республикада электр энергиясына өндүрүштүк зарылчылык жоюлган. Кыргызстан эле эмес, Орто Азия боюнча ири электростанциялар Нарын каскадындагы 1200 мегаватт кубаттуулуктагы Токтогул ГЭСинин, андан кийинки орунда турган 800 мегаваттагы Күрпсай ГЭСинин курулушунда Турдакун Усубалиевич бел чечпей жетекчилик кылды. Алардан башка Нарын каскадында курулган таш көмүр, Шамалдысай ГЭСтери да калкыбыздын керегине жарап келет. Бир 1970 жылдардын башында Фрунзе шаарында эле 20-га жакын оор өнөр жайы, 12 жеңил өнөр жана региондордо 10дан ашык завод фабрикалар толук кандуу иштеп аткан. Электротехника заводу курулду Караколдо. Каджисайда электротехника заводдор курулду. Мына Бишкекте Кыргыз электродвигатель деген заводдор курулду. ЭВМ деген заводдор курулду. Кайындыда Кыргыз кабель деген заводдор курулду. Майлы сууда электролампаны чыгарган заводдор курулду. Мына Кызылкияда машина куручу завод курулду. 1985 жылы Кыргызстанда өндүрүлгөн продукция 1960 жылга салыштырганда 5 эсе, улуттук киреше 6 эсеге өскөн. Оштогу жибек жана пактадан жеп ийрүүчү комбинаттын өндүргөн товарлары эл аралык көргөзмөлөрдө алдыңкы орундарды ээлесе, насос заводу союздук маанидеги ири ишкана катары саналган. Кыргызстандын өнөр жай продукциясы Союздук республикадан сырткары 53 өлкөгө, анын ичинде Европага,
Азияга, Латын Америкасына жана Африкага экспорттолгон. Кыргызстандын дагы бир артыкчылыгы тоо кен байлыгы мол эле. Турдакун Усубалиевич был основным, по существу основным идеологом развития золотодобывающей промышленности. Это имеется в виду Махмал, это имеется в виду Джеруйские наши запасы. Кумтор – это крупнейшее месторождение в мире и по запасам, и по качественным показателям разработки этого месторождения, имеется в виду по извлечению из породы золота. Сурма комбинаты, Макмал алтын кен комбинаты, Кызылкыя, таш көмүр, көк жаңгак, Сүлүктү, Кажысай, Жыргалаң сыяктуу көмүр кендери бар шаарларда 8000ден ашык шахтерлор иштешкен. Алар жылына 5 миллион тоннага чейин көмүр казып алып турууга жетишкен. Түштүк Азиянын керемети деп 3-4 өлкөнү аташат да. Түштүк Корея, Сингапур, Малайзия. Себеби аларда 20 жыл бою экономикалык өсүш 6-7%тен болгон экен, ошону Түштүк Азиянын дракондору деп коюшат. Ага салыштырмалуу Турдаган Усубалиевич биринчи секретарь болуп келгенден кеткенге чейинки Кыргызстанда экономиканын өсүлүшү эң төмөн өсүш 4,5%, эң жогорку өсүш 10% кеткен экен. Ошондо орточо өсүш 7-8% чыккан. Түштүк Кореяга салыштырмалуу ошол экономиканын керемети бир учурда Турдакан Усубалиевич бизди жетектеп турган учур болгон да. Турдакун Усубалиев мекенчил инсан болгон. Кыргыз жергесинин, анын бүтүндүгү менен биримдигин сактоону эч качан эсинен чыгарбаган. Соңкөлдөн чаткалдан айрылып кала жаздык да. Муну жасап аткан кошурлар дабы. Булар да ушул өзүнчө бир китке айланып алышкан да. Тиги дагы, бу дагы экөө тең. Бирөө член политбюро, бирөө кандидат член бар. Анан эми ошолорго тең келип, ошолор менен кармашканга бул киши бул член чыккан Турдакан Усубалиевич. Анан ошол түз ким менен Хрущев менен түз байланыштагы киши болгон да Усубалиев. Ошондон түз учуп барып, өзүнө түшүндүргөндөн аман калды. Ош соңкөлдү буруп кете жаздашпады. Кургакчылык болуп, пакта өспөй кетти. Өзбектер суу сактагыч курабыз деп 5 жыл кармаштык. Председатель комиссия политбюронун Касыгин болуп чагышып, баарын иш айтып отуруп, бизди колдоду. Аны эметтик. Алло. Да-да. Товарищ Турдакун Усубалиевич? Да-да-да. По подготовленной справке секретариата предусмотрено упразднение Ошской области. В этом направлении какая работа ведется? Никита Сергеевич, не согласен с идеей упразднить области республики. Мы горная страна. Климатические условия отличаются от остальных. Если упразднить области, то развитие регионов остановится. Ухудшится партийно-советская работа органов хозяйства. Я не согласен. Да, есть основания в вашем предложении. Ну, хорошо. Вопрос об упразднении Ошской области я снимаю с повестки дня. Спасибо, Никита Сергеевич. Всего доброго. Турдакун Усубалиевдин тушунда эң чоң стратегиялык багыт Фрунзе Ош жолунун курулушу аяктады. Кыргыз улуттук адистер автомобилдик жол курулушу боюнча даярдалып, Төө ашуудагы туннель ишке берилди. Кыргызстандын түндүк түштүгүн бириктирген бул жол күнү бүгүн да стратегиялык мааниге ээ. Эң алыскы Алайкууга, Чаткалга салынган даңгыр жол азыр эл кызматында. Турдакан Усубалиевдин жетекчилиги астында республикада чоң суу сактагычтар, каналдар, насос станциясы курулган. Кыргызстандын төгөрөгүн төп кыдырып чыккан жетекчи суу жетпеген кайрак талааларды, ошондой эле суу баскан шалбаларды көрүп жүрчү. Буларды иштете турган илимий жана практикалык негизди адистерден талап кылды.
наша республика в Большом Советском Союзе на поливном гектаре собирала урожай, который не собирала хлебодарная Украина. Она за нами идет. Москвада да, Фрунзеде да илими изилдөө, долборлоо институттары, Кыргызстанда дан, кызылча, пахта эге турган талаалардын, жайыттык аянттардын картасын түзүп чыгып, Кыргызстан КПБКга министрлер советине беришкен. Натыйжада дан, кызылча, жүгөрү, пахта түшүмү боюнча Союзда алдыңкы орундарда жүрдү. Бир учурда сабагынан кендиржип иштетилет деп чүй өрөөнүнө кара куурайдын ургу себилип, медициналык зарылчылык катары Ысык көл областына апийим өстүрүлгөн. Турдакун Усубалиев мына ошол кара куурай менен апийимдин өндүрүлүшүн токтотуп, калкты чоң кырсыктан алып калган. Берметибиз Ысык көлдү бүткүл Союздун ден соолукту чыңдоочу борборуна айлантты. Билимдүү адам коомдун өсүшүнө түрткү болот деген саясат ал кезде катуу кармалчу. Милдеттүү түрдө орто билим алуу, жогорку окуу жайын бүткөндөргө жеңилдиктер берүү жана жаш муундардын алдыга умтулуусуна шарт түзүлгөн. Адабият айдыңында Чыңгыз Айтматовдун атагы чыккан сыяктуу эле кыргыз киносунун гүлдөгөн доору, архитектура, сүрөт искусствосу боюнча Кыргызстан Союздук Республиканын алкагынан чыгып, эл аралык деңгээлге ат салышкан. Наше кино достигло небывалых высот, завоевало прочный международный авторитет, стало самым любимым искусством миллионов советских людей. Турдакун Усубалиевдин карьерасынын кульминациясы бул азыркы Ала Тоо аянтынын архитектуралык чечилиши жана бир бүтүндүк концепциясы. Азыркы Ак үй, Тарых музейи, Кенен аянт, аны курчаган ансамблдик чечилиш жана анын бардыгынын ак мрамор менен жасалгаланышы. Эл көркөм сүрөт музейинин имаратына, Манас аэропортунун көрүнүшүнө чын дилинен кубанып, жашоо улам кооз боектордун түсүн алып жатканына ыраазы болуп турган. Ал эми көрө албастардын иш аракетин жогору жак гана билишчү. Фрунзе шаары күн сайын өзгөрүлүп, улам бир жаңы объект ишке берилип аткан күрдөөлдүү учурда Ош базары, Аламүдүн, Орто Сай базарлары ачылды. Ар бир область жумушчу күч берип, өздөрү шефке алган бул базарлар белгиленген мөөнөттөн эрте бүттү. 1985-жылы Кыргызстан Компартиясынын 18-съезди жогорку деңгээлде өтүп, биринчи секретардын жасаган доклады кол чабуулар менен коштолуп турган. Турдакун Усубалиевдин отчеттук доклады КПСБК тарабынан да жакшы кабыл алынган. Бирок Москва тарап өздөрү тынч эмес эле. 1985-жылдын 2-ноябрында Кыргызстан КПБКнын 21 пленумунда жаш курагына байланыштуу Турдакун Усубалиев өзүнүн арызынын негизинде Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитетинин 1-секретарлыгынан кетти. 25 жыл сол кетпей иштеп, партияга ак кызмат өтөдү. Ошентип, анын тагдырындагы чоң этап аяктап, алдыда андан да кызык бурулуш буйткасы толтура күрөшүп атып жеңген жеңбегенин билинбеген, баалуулуктардын орду алмашкан заман күтүп турган. Турдакун Усубалиев 4 жыл акыйкаттык үчүн күрөштү. 4 жыл бою эч жерде иштебей,
өзү курган республикалык китепканада архивдик материалдар, документтер менен иштеди. 1989 жылы Турдакын Усубалиев Нарын областындагы Куланак шайлоо округунан Жогорку Советке депутат болуп шайланды. 1993-2005 жылдар аралыгында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин эл өкүлдөр палатасынын депутаты болуп, өлкөнүн тагдыр чечүүчү бардык кырдаалдарында өзүн мекенчил инсан катары көрсөтө алган. Кудайга шүкүр, эң өлчөөсүз бир эмгеги ал ушул ак эткенден так этип, биздин суу байлыктарыбыз жакшы пайдаланбай атат. Мыйзам долбоорун иштеп чыкты. Мына мен мыйзам чыгаруу жыйынына төрөп отурганда ошондо мыйзам кабыл алганбыз. Анан Турдак Шаштын дагы бир чоң эмгеги мына эстер убагында бизден Кажы Сай бул жагы Кара Балта, түштүктө Майлы суу, анар жагы Кадам жайда уран калдыктарынан көп элибиз үчүн, жерибиз үчүн коңшу турган Өзбекстан, Казакстан үчүн дагы абдан зыян абдан көп. Ушул маселени дагы Турдак Шаш биринчи болуп демилге жасап көтөрүп, биз ал ушул демилгеси боюнча парламент атайын Бириккен Улуттар уюмуна башка мамлекеттердин парламенттерине кайрылуу кабыл алганбыз. Ушул маселе өтө орчундуу, ошого жардам керек. Биз коңшу мамлекеттер, башка дүйнөлүк коомчулук ушул маселеге көңүл бурсун, колунан келсе жардам берсин деп биз колдоо тапканбыз. Быйыл ушул Турдакын Усубалиевдин 100 жылдыгын белгилеп аткан кезде, эгер мындай тарых баракчаларын барактасак, мына Турциядагы Ататүрк, Азербайжанда Алиев, Америкадагы Рузвельт, Франциядагы Де Голль, Германиядагы Аденауэр сыяктуу адамдардын катарына биз ошондой сыймыктанып, ошондой даңазалап алышыбыз керек. Турдакын Усубалиев легендарлуу инсан. Адамдык касиети менен принципиалдуу көз карашына, мамлекеттин ишине болгон берилүүсү шайкеш келип, ал тарыхый баскычтар аркылуу абийирдүүлүк менен өтүп, бизге кийинки муунга ак ниет жашоонун үлгүсүн көрсөтө алды. Анын даанышмандыгынын сыры мына ушундадыр. Анын түбөлүктүүлүгүнүн күчү да мына ушундадыр. Турдакын Усубалиев СССР Жогорку Советинин 5 жолку чакырылышынын депутаты, Кыргыз СССРинин Жогорку Советинин, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты, Ленин ордени менен 4 ирет, Эмгек Кызыл Ту ордени менен 2 ирет, Октябрь революциясы ордени жана көптөгөн медальдар менен сыйланган. Эң негизгиси ак шуңкар өзгөчө белгиси менен Кыргыз Республикасынын баатыры наамы ыйгарылган. Турдакын Усубалиевич өзүнүн иштеген мезгили жөнүндө Кыргызстан менин жүрөгүмдө деген 5 томдук китеп жазып калтырды. Ошондой эле Кыргыз Түркманас университетинин ардактуу доктору наамына ээ болду.